Жакыптын эки аялы болду. Улуу аялы Чыйырды байбиче. Чыйырдыдан жалгыз Манас болду. Кичи аялынан, Багдөөлөт байбичеден, Абыкке Көбөш, Чийбит Кочкор, Адыбай Көлбай деген алты уулу болду. Алты уулу менен кырктын башы Кыргынчал деген экөө каз болду. Манасга элчилиги аз болду жана душман болду, калп эле көзүн кыскан болду жана бүлдүргүч болду жана чыккынчы болду жана бычакчы жана ушакчы болду дейт. Эми ошондон кырктын башы Кыргынчал өзү кыркында көпкөн жинди чал. Ал ар качандан бир качан Манасга бузук сөзүн ойлогон, буттайын бузуп ийсе, буудан Манас аны бузду экен деп койбогон. Ар качандан Манасга алең бир мүшкүл тозокту качанда болсо ойлогон. Тиги Кыргынчалдын чалгырты болду сөзүндө, чалгайы болду көзүндө. Айласы келсе, Жакып биригип Манасты чалмак болду өзүнө. Тигинин буйгаты болду сөзүндө, бузугу болду көзүндө. Бурмалап жүрүп, Манасты бир мүшкүлгө салып, кыргыздан айырып чыгып бурмак болду өзүн. Мына бөлмөк болду сөзүн, боемок болду көзүн. Муну ошол кезде кырктын башы Кыргынчалдын бузукулугу муну ушул, муну ушундай эмеспи? Тиги Калдай уулуга, Калдай уулу эрен кан коңурбай берен, көк көйүн ямынып, көк жолборстой чамынып, көк ылаң салынып, тиги кыргыздын төбөсүнөн басып, төрт күлүгүн чачып, кыйрына кыргын салып, кыздарын талап алып, байлап Манас дөөсүн, жайната муштап мээсин, чыгара алгап кайдагы кээсин, кыйрына кыргын салып, бирөөнү айдап Алтайга, бирөөнү айдап Кангайга, бирөөнү айдап Эренге, бирөөнү түшүрүп тереңге деп кеңеше жүргөндүн ичинде Кыргынчал чоң бузукунун бирөө болуп табылып жүрдү. Мына ошондон кан Коңурбай каттап келатканда, кызырман чалган жол 42 түмөн кол менен айзанын башы кагышып, адамдын башы чабышып, адеңгир жаагылып, Ала Тоонун төбөсүнөн баскыла да, Маназдын кыйрына кыргын салгыла деп Коңурбай колун жийип келатканда, айласы кетип, жоок аптеп келсе, айыл кандай конучу, айыл эмне болучу деп отуруп, Алмамбет Чубак экөөнүн чатагын Кыргынчал күчөтүп ийди, бузуку болду. Мына ошондой малекең барсын. Алекең ошол жерде жүрүп көргөн киши эмеспи, көнгөн киши эмеспи, туулган киши эмеспи? Киндигинин канын жууп, кирпигин өзү бууп, ошол жерде туулуп, ошол жерде туулуп, каны бирге, жаны бирге болуп, Каканда чоңоюп келген Алакең барсын чалганга деп, бүткүл эл маселе токтотуп, Алмамбет менен Сыргакты чалганга жибергенде, кырктын башы Кыргынчал мына ошонун бүлүгү, ошо Кыргынчалдын шумдугу, ошо Кыргынчалдын чатагы болду. Тим жаткан Чубакка келип алып, ошого айтып турду: калмактан келген бир каңгырып келген качкын чалгын чалып, ушу кыргыздын уулу эле Чубак кеңеште жок, кепте жок, оорукта калып калабы? Чубакты ушинтип кудай алабы? Чубак, арак ичпей таш ич, аздык кылса атаңдын канын кошуп ич жана балыгыңдын майын ич, бакылдайсың, жөнү жок, мадээриңдин канын ич. Калмактан келген кайранчы чалгын чалабы? Ушу Чубак кеңеште жок, кепте жок, Чубакты ушинтип кудай алабы дегенинен, Кыргынчалдын бузугунан Чубак Алмамбеттин көт жагынан кууп чыгып отуруп, чатак салган жери деп, чырдашканы деп, бу теймеге токтойбуз. Ай, күн Манасга болам көрсө көңүл бөлүнүп, көк жал көк арскар тоодай көрүнүп, кирген жок кишиде мындай арстан жок, сүйлөгени чагылган кайрат тарагалың чок, аяламды шаштырып, алдымды чоң кулат алжаңдатып, астырып. Будандын узун бур деме, бу көк жалды карасаң, колго буйрук кыл деме. Каала актаганың бар, калың элдин баары бар, сөзүмө кулак салдыңар. Кабдар душман келатат, себил тону 84, серип алган кызыл өрт, калмактардан Коңурбай, кайраты бийик зар күч, карасаң күнү момундай, алайза кирди уктугул, дунун айласын ашкере билген мык деме, белинен чыккан көл кашка, пендеден түрү бир башка, ар качандан бир качан ала тоолуу кыргыздын элин тоого жайлатпай, элкин аштык айдатпай, эсеби жок чыргылды дагы жини кармаптыр, жыйып колун айдаптыр. Себили 84 болуп, муң ошондо душмандын серп алган жагы өрт болуп, каптап чыгып келатат. Кимиңер чалгын чаласың, урукта кимиң каласың? Убалуу суу болобу ушу турган кыргыздын собуна кимиң каласың? Кимиңер милдей таласың, кайсының бегин барасың? Ушу турган душмандын аркалуу жолун билүүгө убара болбой, бул жолдун кай чуңкуру, кайсы тоо, кандай менен жүрүүгө кимиң чалгын чаласың, милдетиң кимиң аласың деп ошондой деген соң, кече көк сүлөөсүн бөрүк кийген, көк ала калкан ойногон, бошун барге көбөгөн, ырысыгымдай жөнөгөн, жаман айтса таң кылбайт, ойдун караңгусунда карсандын изине салсаң жаңылбайт. Кабыланба, ак жолтой, акырын сүйлөп кеп баштап, анда туруп муну айтат, адам билгис ушунду айтат: «Кокуй, айке, не дейсиң? Какандын жолун чалууга алакандай кыргыздын убалуу болобу? Чоң милдетин алууга, элди жолго салууга, душмандын малын чачарга, туугандын жолун ачарга ала кем чалгын чалбайбы? Убара жок белеген урукта жатып калбайбы?» деп ошондой деген соң, акыл көрүп, акайдын айткан кеби чын болуп, Айкөл Манасга улам мурту каршабындай, оозундагы илгеби көрүктүң уртун жалындай, көркөмүн көрсөң момундай, көк жал кепке ынанып, көргөзө Манас кеп салат: «Алакең барсын чалууга, ойлонайын, алакем шойгулдуун абакең астыга». Айлансаң ак жолтой, айдан жүрсө сан колдой, берин албам көй кашкам, пендеден жүрүтү бир башка, өңү жара кол ачак, кукуй албам барсын деп, убалуу суу болубу, милдетин жулутун алсын деп, ой, алаке, барып кел, какандын жолун чалып кел, душмандан кабар алып кел, өздөрү жолун багып кел. Ой, Алмамбет эр кулум, бөлөгүн айтып нетейин, жылкыдан тандап берейин, карт күрөң өңдү малымдал, азыздык кылсаң азыгың, алеке көкөргө куюп канымдан, атаң көрүп мындай иш, алаке, көк жалым, бөлөгүн айтып нетейин, таңга жайык болжошал, кара мулту карс этсе, качпай тургуш болчу, чоол мылтык чорт этсе, чочубай айза сунучу, айласы жети кырктын ал, айбалтаны бөтөп чапкан, аябага муртун ал, 12 кан калың эл, чогуу жыйып алайын, чубутууга салайын, таңга болду болжушал, алман таамай жерден жулдушал деп, ошондой деген соң, ошол кезден Аллакең шайбалдаган Аллакең, узун бойлуу кең дала, арып албан арыс эл, Алекең жайымында эр, Алмамбети сураба, мын ошондон Аллакең эреман азганын айтат. Ай, көлүм Манназ, не дейсиң? Арсылан Манназ, не дейсиң? Карт күреңди мингенде каалап калсаң душманга, кай муразга жетейин? Кал баргын десең бежиңге, ушу Сарала менен кетейин, астымдагы Сарала бүттейимде биригип, бармактайда баш кошкон, кенедейде кезигип, каканга салган чуулган, экөөбүз бир күн туулган, атабыз жанган угулган, дарыт коргону билинген, бир атыбыз какандын битигинде чийилген. 12ге келгенде Алекең Саралаган аттанган, бир атым бежиндин дудуюна катталган. Окуй, Манназ, не дейсиң? Сарала менен кетейин, кээ бирөөсүн ыйлатып, 12 кан калың эл, кээ бирөөсүн сыктатып, кээ бирөөсүн туйлатып, кээ бирөөсүн балам катын калды деп капа кылып ыйлатып, азыр өлүп кетчүдей элдин баарын кейитип, не муразга жетейин? Жаныма берсең жан жолдош, атка жеңил тайгачак, уйкусу жок жолгусак, чыккан актап калбаган, чырметип уйкуң албаган, өзүң көргөн эр сыргак, туурасы жоон, бою бас, тулку бою кара таш, билеги жоон таш жүрөк, бил мүчөлү баадырек, өзүң көргөн сыргагым, 21ге толду эле, ушул эр сыргак 25 жашта болду эле, ушу сыргакты берген алайын, каканга анан барайын, агырта каршы чыккан душмандын каалап жолун бербейин, карамалашкан жол болсо, армансыз калып өлөйүн, үйүз турушуп, мылтык атып, жоо тартып, былчылдашып урушуп, айза карамак топ бузуп, тагдыр жетсе окучуп, журт үчүн курман болууга эки көзүм быйыл төрт, баатыр Манас ушундай деп, ошентип Алакең өзү каала турганда, элдин баары буркурап үн. Түбөлүү перичидей алакан жайып чуркурап, аксакалдар арабайап, кол көтөрүп арабайап, калктын баары туу туруп, жолуңдассын албан деп, жолборско бата бередеми, эшиткен эр сыргак, коштогону канат кирең, муң ошондоң алла кең, күн кылкылдап атканда, элдин асты жатканда, анакең чалгын чал деме, атаңдын көзү диндиге, ашып ашып таш басып, эчең кыйбат жер ашап, анакең душман карата, эми чоң милдеттиң алган соң, муң ошондо карасаң, муну мындай таштайлы, бери жагынан баштайлы, элдирип өтүп журт күлгөн, эки жүздүү төрт куян, 40тын башы кыргынчал, кышында көпкөн жинди ошол, куудай бетин көргүзбө, ар качандан бир качан, айкөл манас көк жалга, бузук сөзүн ойлогон, буттайын бузуп ичеде буудаманазабаңызаны экен деп койбогун, ошо 40тын башы кыргынчал, 40ында көпкөн жинди чал, чалды куудай уру деме, таң кашкайып сүргенде, жерге жарак тийгенде, кечиң чайкырык куу сүрөн, ак балтайдын чубагы, ааламды ой кылган, арсандын бүрү будагы, алла байрак жез найза, куудай бетин көргөзбө, ак балтайдан арстанга, бакырып кыргын кел деме, кыргылды куудай уру деме, кыйшыңы жок ушактап, кыргынчал элди бузуп туру деме, өзүң көргөн бузук чал, муну куудай уру деме, атаңдын көрү береке, ак балтайдын арама, чубак үйдө бар бекен, ооламды буй кылган, чынмак үйдө бар бекен, кече жылгындуунун оюнда, кең талаздын боюнда, калың кыргыз ой тартып, конуп аткан кезинде, күндүзү кымыз, түнүндө болуп аткан кезинде, эриксек элик атканда, эркин ойноп жатканда, күрсүлдейсиң эр чубак, жая кесип жечелиң, жалгыз кирсең мен чубак, жабына душман кол салса, жалма бием дечелең, ак балтайдын арамы, акылдан кеткен жамана, атаңдын көрү эй, Кытайдан келген кыйык кул, кыйык кул чалгын чалабы, кылымдын каны чубакты, ушинтип куудай алабы, калмактан келген кайранчы, кайранчы чалгын чалабы, кеңеште жок, кепте жок, ак балтайдын арамы, оорукка жатып калабы, чубактын ушинтип куудай алабы, ак балтайдын арамы, арак ичпей таш ичкин, аздык кылса куу чубак, атаңдын канын кошуп ич, балыгыңдын майын ич, мадериңдин канын ич, кыйкул чалгын чалгандай, кеңеште жок, кепте жок, кызы талак бул чубак, оорукта жатып калгыдай, бөксөңдөн кудай эм урсун, бүгүн өкчөң өлүп ал, туулбай тума чөгүп ал, арланып жүргүчө, ажалдан мурун өлүп ал, жолуң береки, жолдогон жолуң алдырып, чубак, бүгүн өкчөң өлүп кал деп ошондой деген соң, ак балтайдын чубагы, ооламды кылган, ачайкырык кур сүрөн, асандын бирөө будагы, бул албан бетер көк жал, коюм бирге королош, ашым бирге жоролош, тапкан мүлкүм жыйгандаш, өлүм орток куймандаш, атаңдын көрү дүнүйө, жону бирге жолаштык, дону бирге долаштык, атаңдын көрү дүнүйө, чалгынды бирге чалышып, качан көнүп калыштык, баштатан айткан кеп эле, каккан көздөй бет алсам, каралды кылып ал чубак, таштабаймын деди эле, кызы талак кытайдын, бул эмне кылганы деп ошондон эр чубак, куулай бетин көргөзбө, көгөлаң айза чамынап, арсыландай камынап, үкүрүгү таш жарап, кыйкырыгы баш жарап, арстан көзү жайнады, ата сенин албам деп, качыр ата чайнады, чубакты кудай алганы, атаңдын көрү кытайдан, кезең жолун чалбасам, басам, басам.